айынын 15 сентябрда Бишкек шаардык соту жогорку кеңештин мурдагы депутаты Садыр Жапаровго карата райондук сот чыгарган өкүмдү күчүндө калтырды. Сот процесси жабык түрдө болуп, журналисттер менен видеокамералар киргизилген жок. Соттук коллегия, соттук биринчи май районунун сотунун биринчи соттук инстанциянын чыккан өкүмү мыйзамдуу, аны өзгөртүүгө жана жокко чыгарууга эч кандай негиз жок деп эсептейт. Кыргыз Республикасынын жазык процесстик кодексинин 347-385-6 соттук коллегия өкүм кылат. Бишкек шаарынын 1-май районунун сотунда 2017-жылдын 2-августундагы Жапаров Садыр Нургожоевичке карата чыккан өкүмү өзгөртүүсүз калтырылсын. Жактоочу токтосунун жана жабырлануучу катталган айт операция карыздары кантан түсүз калтырылсын. Өкүмгө нааразы тараптар Кыргыз Республикасынын жогорку сотко көзөмөлү ретинде аттанууну укукту. Соттук отурум жабылды. Эскерте кетсек, 2-августта Бишкектин 1-май райондук соту 2013-жылы Ысык Көлдө кумтөргө байланыштуу нааразылык акциясындагы башаламандыкты уюштурду деп, быйыл 25 мартта кыргыз-казак чек арасынан кармалган Жапаровду кылмыш жаза кодексинин адам өлтүрүүгө аракеттенүү, барымтага алуу, беренеси боюнча 11 жыл 6 айга күчөтүлгөн тартиптеги абакка кескен болчу. Жапаров өкмөттүн Ысык Көл облусундагы ошол кездеги өкүлү Эмилбек Каптагаевди барымтага алган деп айыпталган. Жапаровдун жактоочусу Шарабидин Токтосунов бүгүнкү Жапаровдун ишин караган соттор эч кандай далили жок. Бир да факт көргөзө албай соттоп жиберишти дейт. Бир фактыны көрсөтүлгөн жок да. Кана ошол фактыларды бизге көрсөтпөйбү? Мынаны көрсөтмөсүндө мынанын далилдер менен далилденет. Садыр Жапаровдун күнөөсү. Мынанын көрсөтмө менен мынанын боюнча далилденет. Мынанын материал менен далилденет. Буну менен далилденет деген бир фактыны айтылган жок да. Бир фактыны айтпай туруп, азыр мына ушундай күчүндө калтырсын дегени бул бүгүнкү сот системасынын нөлгө түшкөнүнүн белгиси. Мындан сырткары Шарабидин Токтосунов мында чыныгы саясий буйрутма бар, биз эми мыйзамдын негизинде жогорку сотко кайрылабыз деп кошумчалады. Жапаров 15 октябрда боло турган президенттик шайлоого талапкер болууга арыз берген, бирок 10 августта Боршайком аны каттоодон баш тартты. 2013-жылы Жапаров бийликти басып алууга аракет жасаган деп 1,5 жылга кесилген. Абактан чыккандан кийин өлкөдөн чыгып кеткен, БШКнын бул соттуулугу жоюлганы тууралуу аныктама жок деген негизде карманган. Аяна Мелис кызы Дастан Кадыркулов, Next TV күндүн темасы үчүн.